Барыңыздарға салам, қандайсыздар? Сіздер менен мен қайырдан Айкерім Жайырбекова. Бүгін біз сөйлесе тұрған өте актуалды, біздің учурда, азыркы учурдагы актуалды темалардын бири бул аборт темасы. Аборт темасы бир гана сизде эмес, сиздин ата-энеңизде, сиздин негизи эле келиңизде же болбосо мурунку жашооңузда болгон аборттор. И бул жашоого кандай таасирин тийгизет, эмне кылса болот, кантип чечсе болот деген история кеңестер. Эми биринчи теориядан баштай турган болсок, аборт темасы бул көпчүлүк айта бербеген, үй бүлө ичинде кала турган, ар дайым жашыра турган темада эч ким эле мен аборт кылгам деп айта бербейт, туурабы? Мындай окуялар болот, мисалы аял кыз киши турмушка чыга электе аборт кылган болушу мүмкүн, турмушка чыккандан кийин выкидыш болгон болушу мүмкүн, либо баягы балдардын аралыгы аябай жакын болуп калганда, мен азыр турай албайм, бала бага албайм, шартым жок, ден соолугум жок деп аборт кылгандар болот. Ар кандай показания менен, не важно, там врач айттыбы, показания менен болуп атабы, ден соолугуңузга карап атасызбы, же выкидыш болуп калдыбы, не болуп калды, не важно, это все считается. Бүт бардыгы бул эсептелет деген сөз аборт темасы. Ошондуктан бул өтө маанилүү, анан сиздин жашооңузга таасирин тийгизе турган окуя. Эми азыр өзүнүн предназначениясын таппай жаткан айымдар барбы? Мына чынында мен эмне иш кылаарымды билбеймин, эмне иш баштасам билбеймин, же болбосо көп курстарды өттүм, байердикин окудум, сммдикин окудум, там кондитердикин окудум, повардыкын окудум, основной баягы университеттин окуган билимим башка, швеянын окудум, айтор жерин баарынан эле билим алып атам, окуп атам, бирок баштаган ишимди акырында чыгара албай атам, же болбосо ошол окуган билимимди колдоно албай атам, акча таба албай атам, келечекке чыга албай атам деген айымдар. Эгерде сизде ушундай окуя болуп аткан болсо, эч эле өзүңүздүн предназначенияңызды азыркы биздин тил менен айткандай таба албай жаткан болсоңуз, демек сиздин жашооңузда, сиздин ата энеңиздин окуясында аборт болгон, же болбосо выкидыш болгон. Кандай себептер менен? Но айтышыңар мүмкүн, жок, мен билем, апам эч качан аборт кылган эмес, эч качан андай болгон эмес, мен мынчанча баламын, үйдө мындай балабыз. Бирок сиздер үй бүлөдө чынында эмне болгонун билбейсиздер, кандай окуя болгонун билбейсиздер, ошондуктан анык айта албайсыздар. Эгерде сиздерде мына жакшы эле баягы иштейин, бирок окшошпойт, тигини баштайын, муну баштайын, өтө көп айымдар айтылат да, мен чындап да до сих пор өзүм таппай жүрмүн, эмне кылаарымды билбейм, мынча балам бар, үйдө турам, же болбосо ар кандай окуялар болот. Могу курстун баарын окуп чыктым, бирок эч бирин иштей албай койдум, мен канча аракет кылдым, өзүмдү эч жерден көрбөй жатам, что-то не мое деген историянын бардыгы это про абортированных детей, аборт болгон балдар, же болбосо выкидыш болгон балдар, не важно, но мааниси ошол да. И бул сиздин жашооңузга кандай таасирин тийгизет? Негизи эле любой учурда колдон келсе жашоону тандаш керек, баланын төрөлүшүн. Эгерде андай мүмкүнчүлүк болбогон болсо, эгер сиз ошол теманы жашырып кое турган болсоңуз, мисалы балдарыңызга айтпай турган болсоңуз, мисалы биринчи баланы төрөдүңүз, ортодон экинчиси удо болуп калды, аборт кылдыңыз, анан канча жыл бүттү, үчүнчүсүн төрөдүңүз, по факту ал үчүнчү балаңыз, и сиз айтасыз, сен улусуң, сен экинчисиң деп айттыңызбы? Ортодо баланы чийип койдуңуз, ортодо турган балаңыз автоматически ошол аборт болгон баланын ордуна барып туруп калат деген сөз. Скорее всего сиздерде эле ошол окуя. Бул бир гана сиздерде эмес, бул ата энеде дагы боло турган нерсе. Биз муну билбейбиз, акырын өзүңүздөрдүн ата энеңиздерден сурап көрсөңүздөр болот. Аборт кылып көрдүңүз беле, выкидыш болду беле, баягы замерзшую беременность деп алып салышат, э внематочный беременность болгондо алып салышат, вот это все считается, абсолютно баардыгы эсептелет. Ден соолукка байланыштуу алып салышат, сага төрөгөнгө болбойт, бүттү по медицинским показаниям деп, но ошонун баардыгы эсепке кирет деген сөз. Эң биринчи мындай признактары, предназначенияңызды таппай атасыз бул, все, значит ошол история бар сизде, ошол история сиздин жашооңузга таасирин тийгизип атат деген сөз. Дальше баягы өзүмдүн жашоомду жашап аткандай сезбейм, как будто я живу не своей жизнью, башка бирөөнүн жашоосун жашап аткандаймын дегендин бирден бир себеби болушу мүмкүн. Бул конкретно түздөн түз себеби деп айтпаймын, анткени
өзін жашасын жашалаған адамдарда өте көп себептер болды. Бұл бірден көп себептің біресі болушы мүмкін. Одна из причин, да, мұндай айтқанда. Кейінгісі баяғы жашағанға көңілім жоқ, жашағым келмейді. Жашағым келмейді дегенде қандай история? Ешнәрсеге энергия жоқ, ешнәрсеге көңіл жоқ, кешке ұйықтайсыз, ертеңменен тұрғанда әлі уже тәртеп тұрасыз, дай непонятный состояниеда жүресіз да, всегда іш қылайын дейсіз, ұқсыспай. Баштайсыз бір нәрсені ұқсыспай. Қашан адам өзінің орнында тұрбағанда, қашан системада, үй-бүлелік иерархияда адам өз орнында болғанда, ол история всегда болып. Өйткені, сіз қашан өзіңіздің орныңызда тұрғанда ғана ошол жақта энергия бар, ошол жақта денсаулық бар, ошол жақта ақша бар. Башқа жақта, башқа өзіңіздің системаңызда тұрбасаң, сол жақта орын жоқ. И көпшілік адамдар тыңдап келгенде жашағысы келмейді. Өлім жөнінде көп ойланасыз. Мен өліп қалсам не болады? Кейінгі мысалы ата енеңізді өлішіңіз мүмкін, ата ененің тағдырым не болады, анан балдарым не болады деп, анан қой балдарым үшін жашайын, ата енем үшін жашайын деп қалып қала бересіз. Кейінгі бір признагы. Өлім жөнінде көп ойланасыз. Кейінгі история. Өзіңізді бір нәрсеге татықтыл сезбейсіз. Я не заслуживаю деген историяда. Мен ошол татықтыл сезбейсіз дегенде азыркы тилмен айтканда бул самооценка темасы. Бизде билесиздер. Азыркы психологияда самооценкаңды көтөр, өзүңдү сүй деген история, бирок анын аркасында кандай мындай чоң проработка кыла турган тема турарын аны эч ким билбейт. Самооценка темасы жактан келип чыгат. Өзүңдү сүй, самооценкаңды көтөр, анан мындай кыл, тигиндей кыл, баягы сабактарды өтсөңүздөр керек, окусаңыздар керек. На самом деле анын аркасында эмне турат? Мен бул нерсеге татыктуу эмесмин. И фоновый просто эле. Из ниоткуда какой-то бир мындай эме состояние, да? Өзүңөрдү күнөөлүү сезген, өзүңөрдү бирөөнүн жарымдалын карыздар сезген, даже если у вас все хорошо, да соңор баары жакшы, но почему-то вы себе какие-то проблемы придумываете, надумываете деген история, да? Сезген учурлар. Башка бирөөнүн кичине жашооңуз жакшы болуп калса, ошону да ой кетет да. Что-то, мен мындан жакшыраак болуп кеттим. Просто фоновый. Көпчүлүк учурда бул бир туугандардын алдында болгон. Бир туугандардын алдында өзүңөрдү күнөөлөсөңөр, анан спасатель баягы бир туугандарыңардын бардыгын сактайсыңар. Прям спасаете всех абсолютно. Тиги жардам бериш керек, буга жардам бериш керек. Тигин тигинип калыптыр, муну мынтип калыптыр. Тем самым силер эмне кыла атасыңар баягы сактап кала албаган бир туугандарыңарды. И вот таким образом восполняете. Мен вас сактап кала албадым, демек буларды сактап калышым керек. Баягы спасатель ролуга киресиңер дагы, именно жакын адамдарыңарды буганы спасать этип баштайсыңар. Тоже силерге чейин же болсо силерден кийин төрөлбөй калган балдардын окуясы да булчу. Анан карыз темасы. Карыз темасы болгондо мындай болушу мүмкүн. Силердин атыңардан бирөө карыз алат, бир тууганыңарга же дагы бирөө жарымга алып берип коесуңар. Карызды в итоге алып төлөйт, силер төлөйсүңөр. То есть не со своего места, өзүңөрдүн эмес. Бирөө үчүн эле просто-напросто ортодон орто жолосуңар дагы күйүп кетесиңер, и төлөп баштайсыңар. Либо постоянный хронический карыз. Бул карыз темасынын бир причинасы. Карыз темасы негизи аябай обширный тема. Карызга батып кетүүнүн аябай көп себептери бар. На самом деле слишком көп себептери бар. Анын баарын биз акча жана карыз деген мини-курста проработка кылабыз, но один из причин баягы ошончо себептердин бир жагы ушул болушу мүмкүн. Карызга эмне үчүн адам батат? Баягы мен жашоого татыктуумун деген программа бул жакта отурат дагы. Мен ошол жашоону эмне кылышым керек? Сатып алышым керек. Мен ошол жашоого татыктуу экенимди көрсөтүшүм керек. Право выкуп. Выкупать этип баштайсың. Өзүңөрдүн жашооңорду өзүңөр сатып алып баштайсыңар. Мен бул жашоого татыктуумун. Мен кылсам болот деген история башталат дагы. И каким образом? Кантип сатып аласыздар ал нерсени? Именно тем самым, что просто карыз. Башка бирөөгө төлөй бересиз. Баягы акча келет, бирок кетип калат непонятно куда. Либо какой-то бир постоянный, бир чоң бир мындай расходторуңар бар. Вроде пайдасы деле жок сизге. Но почему-то кете берет. Это көбүнчө баягы процент.
процент ақшап тұрған, чойығын ошойған процентмен төлесіңдер ғой. Ошол история, кредит тоже самое, чойығын ошойған процентмен төлесіңдер, ипотека тоже самое, чойығын процентмен төлесіңдер. Не қыласыңдар, право на жизнь сатып аласыңдар. И баяғы ата-ененің алдында өзіңді мындай қарыздар сезгенде, мен ата-енеме берішім керек. Мен ата-енеме берішім керек. Ата-енем маған ақшаны берді, яйымды алса. Бұл мындай учурда болот та, кыз балдар айтат та, мен деген ата-енемді багышым керек. Өздөр турмушка чыккан бала карасы бар, бар жогу бар. Бирок мен ата-енемди багышым керек. Алар карып калган, аларга финансылык жактан жардам беришим керек, мүнтүшүм керек, кеңешим керек. Сурай келсең, мага чейин эркек бала болгон экен, чарчап калган, баягы чарчап калган балдар деп эсептелет, төрөлүп жасап калат, тоже самое. Чарчап калган экен, и мен ошон үчүн өзүмдү вот байкемдин ордунда, акемдин ордунда турушум керек деп эсептеймин. Мен өзүмө ошол жоопкерчиликти алганмын дейт да, то есть атынын ордуна жоопкерчиликти алып, мен кылышым керек. И ушул нерсенин бардыгы билинбей отуруп эле силерге чойгон жүк болот дагы, үйлөт силерге. Анан мунун эмнеси жаман. Ошол менен токтоп калса да жакшы да. Биз менен токтоп калса жакшы бул история. Бул история кайталанып кете берет. Кайталанып кете берет каким образом, пока сиз ошол нерсенин бардыгын ордуна коюп чыкмайынча, и бардыгын ооба силер болгонсуңар, силердин өз ордуңар бар. Текте деп баарын ордун берип чыкмайынча, ал сиздин жашооңузду кайталана берет. Эгерде сиздин жашооңузда аборт болгон болсо, выкидыш болгон болсо, же болбосо чарчап калган болсо, значит сиздин ата-энеңизде да болгон. Значит, анын ата-энесинде да болгон. Значит, ошол текте, ошол история болгон деген сөз. И ал пока бүтмөйүнчө кайталана берет, кайталана берет, кайталана берет. Бул повторяющий сценарий деп коет, улам кайталанмат сценарийлер. Адам ошол сабакты өтө албай калганда кийинки поколение менен бере берет. Эмне үчүн? Көпчүлүк учурда мурунку поколение үчүн, мурунку сиздерге чейин болгон урпактар үчүн, ой тег үчүн урпактары жооп берет. Ошондой история болот, анткени ал тээ башында башталган кайсы бир учурда и все пошло поехало. Кетти ошол менен вот этот цепочка үзүлбөй калды дагы кетти. Эмне үчүн? Анткени ал сабактарды гана өткөн жок. Ал нерсени ордуна койгон жок, берген жок деген сөз. Мисалы, жөнөкөй эле кечээки YouTube каналдагы, Instagram баракчадагы Гүлкайырдын окуясын көрсөңүздөр. Аборт темасына келгенибизде өзү айтып берди. Апасында болгон экен, эжем менен менин ортомдо болгон бирөө деп ошону айтып берди. И өзүмдө да болгон деп. И ошол жактан өтө көп окуя чыкты. Прям действительно адамды ушукка отурган окуя чыкты. Ага чейин ал жөнүндө вообще сөз болбой болчу. Биз по идее карыз темасын казып атканбыз. И ошондон кийин фоново баягы ошол видеону көргөн, ошол кезден кийин менде да болгон ошол окуя, оказывается мен ошондо орун бербей коюптурмун, мен турмес кылган турбаймынбы деген нерсе кеткенден кийин адамдарда эмне башталды? Реакция башталды. Через тело, дене аркылуу реакция башталды. Бул жакта реакция башталды конкретно. Эми бул баягы ата-энеде болгон тема, силерде кайталанып атат. Это пошло поехало, что самое плохое, сиз азыр ошол историянын акырына точка койбосоңуз, ал сиздин кыздарыңыздарда, балдарыңыздарда кайталанып кете берет. По цепочке кете берет. Эмне үчүн кайталанган тагдырлар көп? Эмне үчүн ушул окуялар бүтпөйт? Анткени учурунда аларга орун берилген эмес, учурунда ошол нерсе болгон деп ачыкка чыккан эмес. Ачыкка чыгарылбаган нерсенин бардыгы жашырылып калды и ушундай цепочка менен кете берет деген история. Анан кандай последствияга алып келип атат ошол нерсенин баары? Эң биринчи предназначениеңе ада атпайсыңар, карызга батып кетип атасыңар, народдун эмес, сен башка адамдын ордуна туруп эле кыйналып жашап атасыңар. Не со своё место, өзүңөр жашоо жашабайсыңар. Анткени адам бир гана өзүнүн жашоосунда бүт нерсе бар, абсолютно бардык нерсени ала алат. По праву рождения төрөлгөндөн эле ошого ден соолукту, акчаны, мамилени алууга укугу бар төрөлгөндөн эле. Бирок сиздер баягы ата-эне жашырып койгондон кийин үйдө жылып кетти, жети бала болсо анын төртөө тирүү калды, үйдө жылып кетип канча балаң бар, төрт балаң бар болуп эсептелип калдыбы, бүттү баягы өтүп кеткен аборт болгон, выкидыш болгон, чарчап калган балдардын ордуна турдуңарбы, ал жакта уже энергия жок, ал өтүп кеткен адамда мертвый энергия.
И ошол часта, ошол жакта сиздер такап каласыздар. Башка бирөөнүн тагдырында жүрөсүздөр. Канча аракет кылбаңыз, адам башка адамдын тагдырында жашаганда, өзүнүн тагдырында эмес, башка бирөөнүн ордунда туруп алганда, канча аракет кылса дагы айланып келип ортко келер. Канча эмне кылса дагы, эмне иш аракет кылса дагы, иши жүрүшпөй эле кайра айланып келип ошого туруп алат. Анан ал мисалы аборт болгон, выкидыш болгон балдар өзүнүн пока аларга орун берилмейинче, ооба сен барсың, сен мен тегимден орун берем демейинче, аларга орун бермейинче алар дагы тирүү адамдардын историясынан фантип чыгарат, бияктан чыгарат. Мен бияктан өзүн чыгарбасы келип көрсөткүсү келет. Качан аларды өзүнүн ордуна коюп, силер өзүңөрдүн ордуңарга келгенде поправура жени төрөлгөндөн адамдын бир эле орду болот. Ата энесинин баласы. Но ошол ата энесинин канчанчы баласы деген суроо да. Өзүнүн ордуна турганда анан калган нерсесин ала алат. Баягы көп историялар бар да. Кыргыздар биз өтө көп ишенебиз го, баягы окутуп койду, көз тийди, дагы эмне кылып койду, бирөөнүн көзү, бирөөнүн сөзү, анан эч кимди айтпа, эч ким сүйлөө деп, анан самом деле ошондой страшный нерселерди адам өзү эле кылып алат да, өзүн өзү кылып алат. И бул нерсени улам четинен чыгарып проработка кыла турган нерсе. Сиз азыр ушул маалыматты угуп атасыз, көрүп атасыз, демек сизге бул текшерүү нерсе. Вам кажется, ой жок, менде болгон эмес, ой жок, мен өмүр аборт кылып көргөн эмесмин, өмүрү бүтүш болгон эмес, ой жок, мен апамдын точно билем моча бала төрөгөн. Эмне кылып атасыңар, өзүңөрдү өзүңөр алдап атасыңар, потому что вы не знаете всей правды, бардык чындыкты билбейсиңер. И ата энеңер жашырып койгон үчүн, ата энеңер айтпай койгон үчүн ушундай окуя болуп атат. Эгерде алар жашырбаганда, айтканда монча бала болгон, мен монча балалы болмокмун, мончасы түшүп калган, мончасына аборт кылган, сен ошондо, сен менен тең ошондо бияктан байкиңер бар, же эжеңер бар, же болбосо бир бала бар деп айтылып баарына орун берилгенде бүт бардыгына, анда бул история болбойт болчу сиздерде. Бул фоново, мындай история в общем кайталанбайт болчу. Вот и все. Эми муну эмне кылса болот, кантип токтотсо болот? Метод легализации правды деген бар. Автору Юлия Ивлеева. Бул мисалы мурун мен 2 жыл разбор кылып жүрдүм, именно родовой уровеньде. Родовой уровеньдеги баягы атене темасында өзүңдүн атенең, анан өзүңдүн жет ата жет апаңдын негизинде эле разборлорду кылчумун, проработкаларды кылчумун. Бирок бул фантетип кайра эле чыга берчү, кайра эле чыга берчү, в каком плане баягы кетчү эмес да бул историячы. Эмне үчүн? Анткени ал жакта 5 слой бар. Родовой атене менен баягы родовой слой бул эки эле да, биринчи экинчи эле степень. Ар жактагы 3 слой калып калганда, когда это остается, ал кайра эле фантетип кайра эле сонго таасирин тийгизе берет. Бул көп адамга мисалы угулушу мүмкүн эмне деген непонятный история деп, бирок адамда мурунку жашоосу бар. Это реинкарнация деп коет, гуглдан издесеңиздер болот, прошлой жизни деп издесеңиздер болот, ошол жакта келген окуялар. Дальше вселенский уровень деген бар, инопланетный уровень деген бар. То есть баягы инопланетандар, НЛО дегендер жөн эле айтылган сөз эмес деген сөз болчу. Любой нерсени уктаганбы, значит ал нерсенин өзүнүн орду бар. И получается, качан сиз баягы родовой слой деле проработка кыла берген болсоңуз, өзүңүздү проработка кылып, допустим ата эненин темасын проработка кылып, там жети апаны проработка кыла берген болсоңуз, калган жагы калып кетет дагы. Ошол жагы проработка болот, вот это какая то часть, но калган жагы еще калып калат. И кайра ошол жакта болгон окуялар кайра фантип кайра чыга берет, кайра чыга берет, кайра чыга берет. Допустим мурунку жашоого келе турган болсок, может быть в прошлой жизни мурунку жашооңордо сизде ушундай окуялар болгон, аборт болгон, же болбосо өкүдөш болгон, и ошол боюнча унутулуп кала берген. И ал эмне болот, кайра бул жашооңорго да келет, ал өтүлбөй калган сабак болуп калып калды сизде. Баягы карма деп коет го, карма. Бизде азыр психологияда өтө көп тараган сөз карма деп коет. И ошол кармаңарды өтпөй калдыңар,
Алаңар бетпей калдыңар дейли. Ал бул жасоңорду келет дагы еще андан дагы күчтүү болуп келет. Еще больше. То есть башкача айтканда андан да көбүрөөк проблемалуу болуп келет. Пока адам улам из одного воплощения, динки воплощения кеткичетти сабактарын өтпөсө да адамда ал урок баягы сабактары кармасы улам күчөгөндөн күчөй берет. Улам кыйындагандан кыйындай берет деген сөз. И бул жактан аборттагы жөн жерден болбойт, выкидыштагы жөн жерден болбойт, баланы чарчап калгандагы жөн жерден эмес, это все жөн эле болуп тур эле, ушундай болуп калды, мындайга жазып койду деген нерселер эмес. Ар биринин өзүнүн причинно-следственный связи бар. Ар биринин өзүнүн причинасы бар. Бурунку жашоодон келип атабы, родовойдон келип атабы, инопланетный уровень келип атабы, вселенскийден келип атабы, болмо сүзүк бардыгын бир эле проработка менен, именно фразалар менен кетирсе болот, ордуна койсо болот. Бул жакта именно сөздүн күчү эмне үчүн именно адамдарга сөз берилген, сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк берилген. Мисалы эмне үчүн бири бирибизди түшүнөбүз, канчалаган тил бар, э канчалаган эл бар. И именно сөздүн жардамы менен жанагы эле я признаю, принимаю, ошондон башталат кептин баары. И ошол жактан өтө көп нерсени мындай чаташып калган кепти бүт-бүт калыбына келтирсе болот. Это вообще реально. Бул жакта аны калыбына келтирүү боюнча азыркы учурда бир нече вариант бар. Бул личный жеке разбор. Мисалы жеке разборго сиз обязательно аборт темасы менен келбейсиз. Сиз, допустим, мен өз предназначениямды табышым керек деп келишиңиз мүмкүн. Өзүмдү тапкым келет, эмне иш кылам, кайсыл ишти баштасам да акырына чалбай эле кыйналып ойлотам деген окуя менен келишиңиз мүмкүн. Эч нерсе колуман келип бетет, тигини баштайм, муну баштайм, калып кетет. Бир курсту окудум, эки курсту окудум, калып кетти, аткарбадым деп. Же болбосо карызга батып кетип, карызын чалбай алдым деген тема менен келишиңиз мүмкүн. Жеке көп айымдын окуясындай. Же болбосо чоң акчага чыккым келет, кантип чыгам билбейм, вообще туруп калдым дейм, ошондон чыгышы мүмкүн, ар кайсы жактан чыгышы мүмкүн. Смотря запросуңар кандай болот. Обязательно проработкага келгенде ушул нерсенин баарын чечкенде именно психологиянын жардамы менен проработка керек и запрос керек. Обязательно да, конкретный цель керек. Чего я хочу, мен эмнени каалайм деген. Если мен эмнени каалайм деген суроо жок эле проработкаларга башыңарды тыга бере турган болсоңор эч кандай результат болбойт. Обязательно любой проработканы баштарда өзүңөргө цель койгула. Мен азыр конкретно мууга проработка кылгым келет, мууга проработка кылгым келет деп. Биринчиси личный сессия кезиңиздер болот. Бул максимум 1.5-2 саат болот. Проработка мына кечээ көгүл кайрдын окуясы деле. Ача аяктан биз өтө көп теманы козгодук. Көп жагынан проработка болдук. Кырыс темасынан акыр аягы аборт темасына келип токтолуп ошону проработка кылып бүтүрдүк. Но ошо 1.5 саат болду. Аябай чоң обширный проработканы алганда. Ошондой 1.5-2 саат болот. Анын баасы 10 000 сом турат. Личный 1.5-2 саатка келесиз. Все. Булар болсо силердин канча жылдык жөнөкөй психологторго же болбосо курстарга барганыңарды замери деп. Жөнөкөй курстарга барып сиз мынчалык терең проработкаларды ала албайсыздар. Абсолютно точно говорю. Бизде Кыргызстанда азыр мындай деңгээлде проработкалар жок. Кийинки айта турган нерсе нету просто такого. Бизгилер именно родовой уровеньде проработка кылышат, но мондай 5 уровень проработка кылышпайт. Кийинкиси телеграм каналда мен ушул биринчи видеону жүктөймүн, теориясы чтобы было понятно. Андан кийин еще аудио жаздырамын. Кандай вообще проработка, кандай форматта болот, кандай реакция берет, кандай болушу керек полностью. Экинчиси видеодон кийин экинчиси кетет. И ошол жактан текст мен мурун именно аудио форматта берчү элем. Аудио форматта проработкалар бар. Ушул каналды өйдө жылдырсаңыздар, телеграм каналда бар. Телеграм каналдан жылдырсаңыздар, мына кырыс темасына проработка, тиги тема, бул тема проработка дегендер бар. Өткөндө башка айымдардын дагы конкретный целдерине да проработка кылганбыз. Ошол проработканы алсаңыздар болот. Анын баасы башка. Ал үчүн мага личка жазышыңыздар керек. Мага телеграмдан аборт темасын проработка кылган проработкалар керек депчи. Получается, аны сиздер бир жолу жасайсыздар. Все. Ошо менен аны кайра жасабайсыздар.
Аны кайра-кайра кирип, кайра-кайра проработка кылып, анан кайра-кайра окуп, кайра-кайра кайтыштын кереги жок. Жол жасаңыздар, бүттүңүздөр. Эмнелерди проработка кылабыз? Эмнелер кирет анын ичинде? Эң биринчи сиздин нерождённый дети, сиздин төрөлбөй калган балдарыңыз. Это ваша история. Потом сиздин төрөлбөй калган ага иниңиз, эже сиңдилериңиз. Экинчи уровень. Анан үчүнчүсү баягы родто болгон, сиздин текте болгон. Бүт историялар. Андан кийин именно реинкарнация мурунку жашооңордо болгон историялар. Откуда все это идет? Инопланетная история, вселенская история. Бүт бардыгын зараз прорабатывалас. Просто текст кылып жазып берем. Ал текстти сиздер сыртыңыздан окуйсуздар. Я признаю, принимаю. Мен ушуну аудио кылып деле жазсам, ушул деле проработка болот. Мен аудио кылып жазырам, силер кайталайсыздар. А лучше текст. Укпай эле, конкретно карап отуруп, прям сыртыңыздан кайталайсыздар. Денеңиздин реакциясына карайсыздар. Дене кандай реакция берет от ошого. Оюңузда кандай реакция болуп атат? Абсолютно бүт жактан пойдет реакция в любом случае. И процесс уже запустится, баягы бүт бардын ордуна келгенден кийин все по местам расставили, ал кайра сизге уже жашооңузга фантикпей калат. И тем самым бул ушунун баарын токтотосуз дагы и бир гана өзүңүздүн жашооңузга эмес, сиздин кийинки өзүңүздүн урпактарыңыздын жашоосуна в прямом смысле таасирин тийгизесиздер. Потому что силер жөн гана наследство таштап кетпестен баягы үй сатып алган үй анан какой-то бир материалдык байлык эмес, силер именно өзүңөрдүн жашооңорду да таштап кетесиңер. Именно силердин жашооңорду дагы ошо балдарыңар жашайт деген сөз. Силердин тагдырыңарды кайталайт деген сөз. То, что там происходит. Они будут это повторять. И ошон үчүн, что вы хотите оставить своему кийинки поколениеңарга, урпактарыңарга эмне таштагыңар келет? Өзүңөргө ладно жашап атасыңар. Как-то жизнь свою проживаете. Любой ата-эне өзүнүн баласына эң жакшы жашоону каалайт. И уж бактылуу болсо экен, и уж өзүнүн ордун тапса экен, жакшы жашаса экен депчи. Любой ата-эне. Но көпчүлүк учурда ата-эне бизди эмне кылат? Баягы жакшы билим алсын, жакшы жумушта иштесин, үйлүү жайлуу болсун, кыз киши болсо жакшы турмушка чыксын, бала болсун, эркек бала болсо жакшы аял алсын, өзүн турмушун өзү куруп кетсин дейт да. Ошондой эле жагынан берет. А внутренийден баягы көп нерсени бере бербейт, психологиялык жактан именно ушул наследиени таштай бербейт. А потом ошонун последствиясынын баарында сиз жашап атасыз и вы понимаете, что это вообще не та жизнь, которую вы хотели. Психологиялык жашоо. Канча аракет кылдыңыз, эмне кылдыңыз, что то не получается. И все. Ошол эфирди так фродиланы сактап коемун. Суроолор болсо мага WhatsApp-ка жазыңыздар. Бардык суроолор боюнча, проработкалар боюнча, проработка онлайн, офлайн. Ал эми телеграм каналдагы болсо онлайн болот. И ал только сиздер үчүн бир жолу проработка кыласыздар. И на этом все забыли об этом. Кайра-кайра кайталанбаш үчүн. И не только баягы жашооңорго таасирин, кийинки поколение таасирин тийгизбей, сиздин азыркы жашооңузга да таасирин тийгизиш үчүн. Чтобы сиздин ошол историялар кетиш үчүн да, чтобы вы встали на свое место, на менин местом бул жакта. Мен бул жакта турамын. Мен атымдын мынчанчы баласымын. Менин мынча балам болгон. Бүт бардыгын ордун берип, бүт бардыгын өз ордуна коюп жатыш үчүн. И все.